Машинаны саткандан ошондон 10% подоходный налог алат келген туугандар. Мисалы сиз машинаны 200 000 сомго алсаңыз, кайра сатканда 200 000 сомго саттым деп жаш керек экен текшергечи. Учурда коомчулукта мүлк сатуудагы 10% салыктын алынышы талаш-тартыш пикир жаратып талкуу болуп жатат. Салыктын бул түрү качантан бери иштеп келет, эрежелери кандай талдап көрүлү? Бизге сатып аткан учурда эч ким ошол белекке берилген үйдү сатканда 10% налогго төлөнөт деген маалыматты бизге госрегистр же налог эч ким бизге мындай маалымат берген эмес. Убакыт өттү, 3 жыл арадан 3 жыл өттү. Эми кече 12-сентябрь мага налоговый инспектор чалып айтып атат. Силер сокулукта үй саткан экенсиңер, бирок налогун төлөбөпсүңөр деп. Бирок биз андай маалыматты же андай налог бар экен, андай закон бар экен, если честно мен эми угуп атам да. Бизге госрегистрде айткан эмес. Азыр камералдык текшерүүдө аныкталып чыгып калган ошол мурунку жылдары сатып, бирок өздөрү билбегендиктен же тоготпогондуктан балким, же бир убактылары болбой, ар кандай себептер менен ошол салык милдеттемелерин аткарбай койгон тараптарды биз эстетип, чакырып, салыгын төлөтүп жатабыз. Бул кайрылууда 2020 жылы саткан үйүнө 10% салык төлөшү керектигин айтууда. Жаңы жобо эмес, демек мыйзам мурда болгон, бирок салыкты төлөө деген талап акыркы 1 жылдан бери күчөгөн. Анткени мурда мамлекеттик каттоо кызматы унаа ишканасы салыктан карызы жок деген аныктама кат талап кылчу эмес. Азыр талап кылына баштады. Дагы бир өзгөчөлүк, кайра сатуу мөөнөтү мурда 2 жыл болсо, 2022 жылы 1 жылга кыскарган. Пайда көргөнүн каяктан билесиздер сиздер? Салык кодексинде турат. Сиз экөөбүз кабыл алган салык кодексинде 10 жылдан бери эле турат бул. Азыр просто система иштей баштады. Безналичный расчеттор кире баштады, көрүнө баштады да. Мурун машина алып сатып экен, азыр эми келинчеги дагы гражданский кодекс боюнча билип калып атат, аны биз да билип калып атабыз. Анан ошонун айырмасынан доходун төлөш керек бизге. Эгерде өзүнө сатып алса төлөбөйт, агерде алып сатарлык кылса ошонун доходунан төлөйт. Мисалга алсак, мен 3 миллион сомго батир же унаа сатып алдым. 1 жылдын ичинде кайра эле 3,5 миллион сомго сатсам, мага пайда болуп жаткан 500 000 сом кирешенин 50 000 сомун салык катары төлөшүм керек. Бирок 500 000 сом пайда көрүп жатканым менен батирди же үйдү оңдоп, жасалгалап, жакшыртып сатайын деп 200 000дей чыгым кетиргем. Анда чыгымдар алынып салынат да 300 000 сомдун 10%ын төлөп калам. А эгерде батирди же унааны толук 1 жылдан кийин сатсам, эч кандай салык төлөбөйм. Жаңы бул былтыркы жылдан бери активно иштей баштады. Себеби бир күндө, мисалы Ош шаарын эле алсак, 60-тын арасында тараптар үй мүлктөрүн кайра каттоодон өткөрүп, башка бирөөгө өткөрүп берген учурлар жана башка учурлар болот экен. Механизм киргенден бери, мындай талаптар киргенден бери салыктын түшүүсү 4 эсеге көтөрүлдү. Жанагы мүлккө болгон салыктын төлөмү. Ошондуктан бул өтө жакшы механизм, ошол эле кезде кийинки мүлк объектисин сатып алып аткан адамга бир коопсуздук түзө турган, мүмкүнчүлүктөрдү түзө турган, сатып аткан адам бардык өзүнүн милдеттерин ошол дароо өз кезинде аткарып калууга мүмкүнчүлүк түзө турган мыйзам деп эсептейм мен. Ошондой эле 10% төлөнчү киреше салыгы курулушка, жасалголоого жана оңдоого кеткен чыгымдарды алып салгандан кийин эсептелет. Ал үчүн чыгымдарды тастыктаган тиешелүү документтер болушу шарт. Мындай салык батир, үй жана унаа өңдүү мүлктү сатып алгандар 1 жылга жетпей кайра саткан учурда төлөнөт. Эгер мүлктү 1 жылдан ашык убакыттан кийин кайра сатса, анда 10% төлөө талап кылынбайт. Роза Акматжан кызы, Азам Бузриков, Ош ТВ.